Супер ТВ-нің жалпы көрушілеріне, қолданушыларына саламдар болсын. Сіздер менен мен Айжан Нұрманбетова, ал эми бүгүнкү менин маектешим татынакай назик, сулуу алып баруучу Каныша Рысбекова. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кандайсыздар? Жакшы. Каныша, мынакей жакын эле декретти көргү бүтүп, кайрадан жумушка киришипсиз. Жумушка көнүп кетүү оңой болуп жатабы? Ооба. Негизи бала менен 1,5-2 жашка чейин эле аял заты жумушка чыкпай эле, жумушту ойлобой эле, мен акча табышым керек деп эч ойлонбой эле бала менен отурса бул абдан жакшы экен да. Психологтор дагы кеңеш берет экен, бала ошондо мээримге бай болуп энесинен жетиштүү мээрим алып чоңойгон бала келечекте дагы анын мындай ой жүгүртүүсү, бул нерсе анын дүйнө таанымына, жан дүйнөсүнө абдан чоң таасирин тийгизет экен. Бирок мен болсо тилекке каршы жумушка чыкканга туура келди, анткени баланы багыш керек дегендей. Азыр жалгыз эмесмин, азыр мен балам бар, балам үчүн иштеш керек. Мына ушул себептен мен тез арада 5 айдын ичинде жумушка кайрадан чыктым. Билишибизче балаңыз азыр кичинекей э? Негизи бала менен иштөө кыйын болсо керек э? Канча ай болду азыр? Балам азыр 6 ай болду. Негизи бала менен иштеш оор эле экен. Анткени бала ар кандай болот, түнү менен мисалы ыйлап чыгышы мүмкүн. Бала 1-2 чыкканга чейин ушинтип айтып атышат, ыйлай берет. Түнү менен мисалы уйку болбой, 3-4 жолу туруп эмгизесиң, анан эртең менен туруп жумушка кетесиң. Мына ушунча нерсенин баардыгын мындай бир тизмекте алып кетүү айымдар үчүн мындай оор эле экен да. Эске салсак, берүүбүздүн өнөктөшү Clean House KG ишканасы. Эгер үйдөгү жумшак эмеректерди, кремдерди химиялык тазалоодон өткөрүүнү кааласаңыз, дароо ойлонбостон Clean House KG ишканасына кайрылыңыз. Жакында эле социалдык тармактагы жеке баракчаңызга жолдошуңуз менен кош бойлуу кезиңизде эле ажырашып кеткениңизди ачыктадыңыз да. Жеке жашооңуздагы акыркы өзгөрүүлөр жөнүндө маек куралы. Негизи биздин ажырашканыбызга 1 жылдан ашты, 1 жыл 2 ай болду болуш керек. Мен ошондо 2 айлык боюмда бар болчу. Андан бери мен туугандарга, досторго эч кимге деле мындай айткан эмеспиз. Анткени менин ата энем, мен өзүм деле ойлогом, убакыт өтөт, мисалы сен төрөйсүң, төрөгөндөн кийин балким жарашып кетесиң, балким жашоо болуп кетет деген мына ушундай ойдо гана жүргөм мен. Балам 6 ай болгонго чейин ошондой ойдо жүрдүм десем болот. Анан кийин акыркы кездери негизи төрөгөндөн аялга өтө эле оорго жалгыз баккан, тем более ушундай күндөрдө мисалы мага көптөгөн тааныштарым, менин эле кесиптештерим мисалы баардыгы билбейт да мен ушу ажырашып кеткенимдичи. Анан мага келип эле айтышат, сенин жолдошуңду тиги жактан көрдүк, бул жактан көрдүк деп эле. Анан буга чейин сыр тутуп келгенсизби? Сыр сактап айткан эмесиз? Ооба, мен баардыгына жарыя кылып айткан эмесмин, жада калса туугандарга деле айткан эмеспиз да. Анан адам экенсиң, кызыгат экенсиң да, ким менен көрдүң деп сурасаң, бир кыз менен жүрүптүр, бир кыздар менен отуруптур деген эле ушундай сөздөрдү угуп, мен өзүнө дагы чалып тактайын деп сурадым. Чалып ушундай сен көрсө жарашайын деген оюң жок экен, көрсө ушинтип сен жүрөт экенсиң десем, ал дагы эч эме мындай андай эмес деген жок да. Ооба, мен жүрөм, бул менин жеке жашоом. Мен мындай жеке жашоомо сен эмнеге кийлигишип атасың дегендей кылды да. Экөөбүз жашап алганыбызга 1,5 жыл болсо деле жагымсыз нерсе экен, чын эле жагымсыз экен, аябай жаман болот экенсиң. Канча ирет уктум, ошончо ирет жаман болдум. Бирок азыр
чын жүрөгүмдөн жакшы көрүп тийгем, анткени менин жолдошум бай үй бүлөнүн деле баласы эмес, көптөр ойлойт экен, бул абдан бай бирөөгө тийген депчи. Менин ата энем дейли анын ата энеси карапайым үй бүлөдөн. Жолдошумдун өзүнүн жеке батири деле жок Бишкекте. Ата энесинин үйүндө турат. Анан мен эгерде мен кандайдыр бир кызыкчылыкты карасам, анда мен бир бай бирөөнү карап тийметтим да. Мен эч нерсесине караган эмесмин, жолдошумдун үйү жок, мунун стабилдүү жумушу жок, бай үй бүлөдөн эмес деген эч андай ой болгон эмес. Мен эч нерсесине караган эмесмин. Болгону менде абдан жакшы көрүү сезимдери болгон. Мен билбейм анда кандай болгон, бирок менде мындай ушундай сезимдер менен эле күйөөгө тийем. Үйлөнүп алганын учурун деле элестетет экенсиң, аял болгондон кийин көп нерсени элестетебиз го биз. Ушунчалык фантазиябыз күчтүү эмеспи? Элестеттим, үйлөнгөндө эле элестеттим. Анан бул нерсеге моралдык жактан өзүмдү мындай даярдап койдум десем болот. Бир чети биздин тагдырыбыз ушундай болуп калса деле мен ал үйлөнүп жайланып балалуу болуп бактылуу болуп кетишин чын жүрөгүмдөн каалайм. Мен чындыгында уялдым, көпчүлүктөн уялдым, ажырашып кетти деген сөздөн дагы уялдым десем болот. Бирок күч топтоп, ар кайсыдан күч топтоп мындай айтыш керек болду да, анткени башка мен жолду көрө алган жокмун. Буга чейин айтып калбадыңызбы, кайра ажырашып калабызбы деген ой бар болчу депчи? Демек мыйзамдуу түрдө ажыраша элексиздер э? Биз мыйзамдуу түрдө ажырашканбыз, бирок менин кайненем менен кайнатам аябай жакшы адамдар. Алар келип баланы көрүп, небересин көрүп, анан алар дагы айтчу да, жарашып каласыңар, жарашып каласыңар десе, бул мыйзамдуу түрдө ажырашканыңар бул эч нерсе эмес, бул жөн гана кагаз десе, мен дагы ооба деп аларга кошулуп, эмнегедир балам үчүн мындай бир чок эле үй бүлө болуп жашасак деген эле ойду карманчум да. Ажырашууга эмне себеп болду? Канча убакыт чогуу жашадыңыздар? Биз чогуу бир жылга жеткен жок десем болот. Бул менин азыр экинчи балам. Биринчи ирет дагы боюмда болуп, ал ирет дагы себеби эми үйдө мисалы ар кандай уруштар болот, эми баардык үй бүлө деле идеалдуу эмес да, ар кандай пикир келишпестиктер болот. 2018 жылы август айында мен 3-4 ай булайындап калган кезинде боюман түшүп калган. Ал ирет дагы эркек болчу, анда дагы жолдошум менен пикир келишпестиктер болуп, ошондо дагы жолдошум төрөсөң төрө төрөсөң кой деген ушундай кылган да. Бирок ага карабастан кайра эле болуп кетет, кайра эле эми ким эле эми идеалдуу жашаптыр деген эле ой болуп, кайра эле мындай жашай бергем да, мындайча айткандачы. Анан экинчи жолу кайра эле 3 айдан кийин боюмдолуп калды. Анан кайра эле баягы эле көр турмуш, баягы эле оокат, кайра эле жолдошум айткан ошол. Анан экинчи ирет мага врачтар айтты, эгер ушул балаңды азыр сактап төрөп калбасаң, балким келечекте төрөй албай деле калышың мүмкүн. Анткени ар бир сайын эле ушинтип боюңан түшө берсе, бул аялдар үчүн жакшы нерсе эмес деди да. Мен апам ошондо келип, жаныма келип, эмнеси болсо дагы ушул баланы төрө, ошол баланы жарык дүйнөгө алып кел деп ата энем колдоду. Ушундай болду да. Бул чечимди мындай ойлонбостонбу, балким шашып кетип шашылыш кабыл алып алдык деп ойлобойсузбу? Аралык абдан созулуп кетти, анан жолдошум тараптан мындай ушул 1.5 жылдын ичинде бир дагы мындай ой болгон жок да. Жарашалы, бала үчүн жашайлы деген сунуш да болгон жок. Ал мага башында ушу тандоо койгон. Тандоо койгон дегенде ошондо төрөсөң төрө, же болбосо боюңан алдырып сал деген э? Ажырашабыз деген. Ооба, төрөсөң төрө, төрөсөң кой деген да. Бир 3-4 ай эле сүйлөшкөнбүз да. Анан
жакшы эле адамды билбей тийип алдымбы, айтор мындай чынын айтсам азыркы күнгө чейин аябай суроолор көп да, мен бул суроолордун жообун таба элекмин. Жолдошуңуз менен ажырашып кеткениңизге карабай наристеңизди жарык дүйнөгө алып келдиңиз. Бул негизи аял заты үчүн мындай чоң эрдике. Бул учурда ким колдоо көрсөттү? Мындай чечимди кантип кабыл алдыңыз? Азыр гана кичине өзүмө келип баштадым десем болот. Ал күнгө чейин мындай билбейм, зомбидей эле болуп калгам да. Уктап туруп эле жумушка барып келип мындай аябай ушунчалык мындай кыйын күндөр болду. Түнү менен уктабаган күндөр болду. Чындыгында эле аял үчүн билбейм, мен ойлойм өтө эле кыйын болуш керек депчи. Жалгыз төрөгөн, жалгыз жүргөн, азыркы күнгө чейин деле жалгыз эле жүрөсүң да, бардык жакта жалгызсың да балаң менен. Бул моралдык жактан эң биринчи орунда өтө оор болду. Бирок ошол учурда көбүн эсе ошол жолдошуңузду күтүп, жолдошуңуздун колдоосу жетишпесе керек э? Кошпой эле учурда күтөт экенсиң. Эми мен жашырбай эле коеюн, ачык эле айтайын. Жаныңдагыларга, мисалы, бардыгына мындай мне все равно деп эле ушинтересиң да, күтпөй элемин деп элечи. Кереги деле жок, мен өзүм деле жашап кетем деп. Бирок чындыгында күтөт экенсиң, күттүм. Жолдошуңузду күттүңүз? Ооба. Таарынычым абдан мындай ушунчалык чоң болду да ичимде. Аябай таарындым. Кошпойлуу кезинде анча мынча кээде келип сурап калчы. Сурап калса мен ушунчалык таарынычым аябай ичимде чоң болгондугунан ал менен мындай адекваттуу сүйлөшкөнгө дагы жараган жокмун да. Анткени мен дайыма көңүл бурууну, жакшы сөздү күттүм. Ал нерсеге жолдошум жараган жок. Мындай балаңызды атасы менен жолуктуруп турасызбы? Негизи кийин деле жолуктурат белеңиз? Мен жолуктуруп турмакмын эгерде ал сураса. Ал кызыкпайт деле чынын айтсам. Мен өзүм бир нече ирет айттым, балаң бар экенин унутпа. Сен балаң бар, унутпа, келип тур, сурап тур. Бала билсин сени десем, макул макул дейт анан. Эки айда бир жолу сурайт, кандай деп сурап коет анан. Келип көрөт элем, эшикке чыгып балам менен сейилдейт элем деген деле ой жок. Анан случайно кээде кезигип калабыз, ошондо алып көтөрүп бир беш мүнөт кетет. А так мындай эме деле жок. Кызыгып, мисалы элдин күйөөлөрү ажырашып кетсе, баламды бер, мен көрөм, сейилдейм деп ушинтип жакшы көрүп ушинтеткен го. Андай деле жок. Мен сүрөттөрүн жада калса жибердим. Жиберем. Жибергем буга чейин. Күлүп атат, мисалы кылыктары чыгып атат десең эч кандай реакция деле жок. Мисалы ии деп смс кайра жооп деле кайтарбайт да. Анан жөн эле куру үмүткө алданып, ишенип, бир күн өзгөрөт. Бир күнү оңолот, бир күнү келет, бир күнү баласын жакшы көрөт, бир күнү аялын жакшы көрөт, бир күнү үй-бүлөсүн сактайт деген деп ушундай абалда жашаш өтө оор экен да. Мен азыр билбейм, көптөгөн кош жалгыз энелер көп да Кыргызстанда. Ошолор түшүнсө керек мен бул абалымды. Анан чекит коюуга туура келди да. Анткени үмүт менен жашаш бул абдан оор нерсе экен да. Кичинекейиңиздин кылык жоруктарын көрүп баарын унутуп коесуз. Сизди эс алдырат. Негизи бул сөздү мурда мен бала болгонго чейин көп укчумун да. Балам менен кучакташсам эле баарын унутуп калам, анан мен энемин, мен эне болгондон кийин деп карап таң калчумун. Баласынын ар бир кылыгын айтып бере берсе мындай деп уккуң келбесе делечи, жакшы экен деп коесуң да. Азыр мен өзүм ошолордун кейпин кийип отурам десем болот. Өзүм ошолордой болуп эле ар бир кыймыл аракетин апам айтып берип, апа жаңы эле мынтпедиби, жаңы эле мынтип күлбөдүбү, анан мынтти деп элечи. Негизи эне болгон абдан сонун экен, ушунчалык керемет. Эртең менен мен жанында жатат, эртең менен ойгонуп, биринчи менден ойгонуп, мени ойготуп күлүп чыгылса, мен азыр менде депрессия жок. Азыр бактылуу адаммын десем болот. Анткени менин ата энем жанында, балам бар, ден соолугум чың, кудайга шүгүр, ишим бар, үйүм бар дегендейчи. Мен өзүмдү бактылуу адаммын деп эле санайм. Балам дагы мына ушул
күндөрдө аябай өзүнүн сонун бир энергиясын чачып турат бизге. Жети айга баратат, кылыктары дагы чыгып калды. Кудай буйруса, мына ушул балам да эле жашап калат экенбиз деп мен дагы чоң эжелердей болуп сүйлөп коеюн. Маекти кайрадан чыгармачылыкка бурсак, буга чейин башка телеканалда иштесеңиз, азыр жумуш ордуңузду алмаштырыпсыз э? Мен 4 жыл таңкы программаларда иштептирмин, андан тышкары дагы башка долбоорлор менен иштечүмүн, бирок кичине өскөнгө убакыт келип жетти го дейм, анткени жашооңдо ушундай нерсе болуп атса, чыгармачылыкта дагы кичине өсүп бир өзгөрүү болушун кааладым. Мына ушул себептен өзүмдүн автордук долбоорумду жазып чыгып, биздин борбордогу бир телеканалдарга сунуштадым. Ал жактын жетекчилиги колдоду, толугу менен колдоп, финансылык жактан дагы. Мына ушул себептен мен ошол телеканалда азыр жасап аткан маалым. Буйруса дагы бул биринчи гана долбоор, дагы бир 2 долбоордун үстүндө иштеп атабыз. Аны дагы жакында эфирге алып чыгабыз. Эми мындан кийин мен мурда жалаң гана чыгармачылык, мисалы көңүл ачуучу форматта программаларда иштесем, мындан ары кичине олуттуураак долбоорлордун үстүндө иштейин деп чечтим. Анын себеби өсүш керек, өскөнгө убакыт келип жетти. Сизге болсо чыгармачылык ийгилик, жаңы долбооруңуз өркүндөп өсө берсин, наристеңизге ден соолук. Урматтуу Супер ТВнын жалпы көрүүчүлөрү, жалпы колдонуучулары, биздин сүйүктүү достор, сиздер менен мен Айжан Урманбетова, ошондой эле менин маектешим мынакей жашоосундагы акыркы өзгөрүүлөрү, акыркы жаңылыктары менен алып баруучу Канышай Рыспекова болду. Баарыңыздарды жакшы көрөбүз, каналга катталыңыздар, жакты белгисин басыңыздар.